Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 7-январь, 7-май, астагфирулла, 7-май 2023-жылы биз Жалал Абад областынын Сузак районунун караштуу Орто Азия айылына келдик. Ошол жерде бир эже жардамга муктаж экен, жардам берип коелу. Жана алысбай, лайк басып, коммент жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Бүгүн иш сапар менен Сузак районуна келдик, Жалал Абад областынын. Кеттик анда, маалымат алып беребиз. Урматтуу туугандар, бул эже өзү оорукчан экен. Анан мына үйү бүтөйүн деп бүтпөй калып, ушу үйүнө кичине жардамга муктаж экен. Элдерден жардам сурап кайрылып, кыштарын 1986-жылкы балдар, быйыл 20 жылдыкты бүтүргөн балдар кыштарын уруп бериптир. Анан дагы жардамга кичине үйүн бүтүп, быйыл кыш ичиге кириш керек экен. Туугандар, ошого жардам берип коюңуздар. Азыр ушул жерден мына таксырдан маалымат алып беребиз. Толук маалымат алып, бизге неме кылат. Ассаламу алейкум, кырган экенсиз кызматка. Катуураак сүйлөй бериң. Кандайсыз? Бисмиллахи рахмани рахим. Аллах тааланын Катуураак сүйлөй бериң. Аллах таала чексиз мактоолор болсун. Урматтуу момун мусулман бир туугандар, биз мынакей Жалал Абад областынын Орто Азия айылындагы ушул оорукчан эжебизге, мынакей үйгө муктаж эжебиз үй салайлы деп аракет кылып, мынакей ушул жердин тургундары участкасын берип, ушул жердеги адамдар жардам берип, бүткүл ушул Россиядагы иштеген мигрант бир туугандары жардам берип, мынакей ушул даражага келип калды. Мынакей үйдү көрүп атасыздар, мынакей дубалы бүттү. Кудай кааласа, тиникесине дагы жардам берген инсандар бар. Эми бул үйгө дагы мынакей жыгач, материал, эшик, рамка, ремонттору бар. Ушуга дагы бүткүл ушул момун мусулман бир туугандарыбыздан ушул эже жардам сурайт. Кудай кааласа, ушуга жардам берсеңер, көппүз, көп, көптүкүсү кол болот дегендей, ушу аз аздан ушу бир 200 сом, 100 сомдон болсо дагы жардам берсек, иншалла, ушул үй бүтүп кетет. Ушул эже дагы дуба кылат, иншалла. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Анан дагы бир айтып кетерчү нерсе, Единство катары кол которсо деле болот да, э? Болот, ошо М банк, Единство которсо, ошол карталардын номерлерин коебуз, иншалла. Иншалла, коюп коебуз, иншалла. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Азыр ушул эженин өзүнөн маалымат алып беребиз. Ушул эже өзүн тааныштырып сүйлөй берет. Ассаламу алейкум, эже, катуураак сүйлөй бериң. Валейкум салам. Кызматка чыккан экенсиз, келдик. Катуураак сүйлөй бериң, өзүңүздү тааныштырып. Мен келин болом. Менин эркегим өтүп кеткен. Эркегим өтүп кеткенине 16 жыл болду бул. 17-жылга кетип атат. Эки балам бар. Эми балдарым жаш. Өзүм экинчи группада инвалидмин. Ошон үчүн эми элден жардам сурайын дедим да. Мынау ушу Орто Азиянын балдары, баягы бүтүрүүчүлөр. 20 жылдыктар, э? 20 жылдыктар да ушунчалык кылып койду. Эми мындан биягына дагы неме керек да. Ичин полный бүтүрүш үчүн азыраак болсо анан жардам берип койсоңор, силерден суранчы, эл журт. Иншалла. Эл менен көп нерсе бүтөт экен да. Ооба. Урматтуу туугандар, бул эже кайрылган себеби өзү экинчи группадагы инвалид экен. Анан айтып кетерчи нерсе, балдары жаш экен. Келиңиздер, 5 сомбу, 10 сомбу, 20 сомбу, быйыл мынабу 1985-86-жылкы балдар 20 жылдык ушул эжеге кайда керек калбай, 5-10 сомдон болсо жардам берип коелу, туугандар. Адресине айтсак, Жалал Абад областынын Сузак районунан Орто Азия. Орто Азия айылына келе бересиздер. Эженин өзүнүн номерин коебуз, бизге ишенбесеңиздер. Өз эженин картасын хам коебуз, өзүнүн номерин коюп коебуз. Байланышып неме кылсаңыздар болот. Урматтуу туугандар, азыр кеттик анда, үйүнүн ичтерин кичине көрсөтүп коелу, анан кийин калганын улантабыз. Да, өтө сонун салынып, машалла. Бул Үч комната болгон окшойт, э? Үч комната. Бул жери эже оорукчан экен. Душ. Түшүп чыгып кыйын, ушул жерде душ, туалет дагы орун алат экен. Ооба. Бул Анан мына чалымда мына неме болот окшойт, э? Бул жатакана. Жатаканасы, спальный. Спальный, печка курулат. Кухня экен да бул, э? Кухня, печка. Кухня, ооба. Кухня экен. Бул зал. Бул мейман, баягы конок тосуучу зал экен да. Караңыздар, машалла. Урматтуу туугандар, кайда керек карабай, 20 сом, 30 сом эдинсе которуп койсоңуздар хам болот, урматтуу туугандар. 5 сом, 10 сом, 20 сом көптү көрсө кол болот демекчи. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан го. Бирөөгө, бир жетимге жана жесирге жардам берсеңиздер, неме кылабыз депчи. Ошон үчүн жетимге, жесирге жардам берип коелу, келиңиздер, 5 сом, 10 сомбу Аллахтын ыраазылыгы үчүн жардам берсеңиз, иншаллах, сиздерден Алла ыраазы болот. Ушу менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздер менен коштошот. Дайыма тынч болуңуздар, аман болуңуздар, көрүшкүчө. Келип, иншаллах, кабар алып турабыз, иншаллах. Көрүшкүчө, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.